feel it in my fingers. I feel it in my toes. Эгөөтер чугаахгүй л шашуутаас ингээд гээд тийм ээ. Тэр нухсан. Муу жашуудач ушундаа адамдар бар да. Алар пайда болгондооч. Ушундаа манайын заматтай ачылып, гүлкүн келип, ырдаган келип. Аябай мондай соң манайда каласың да. Ушундаа адамдар бар. Жана алкаш досторумду айтып атасың ба? Алкаш эмес алар. Не? Алар просто көз карашы башка жашоо. Алдыгы көз карашыңды башкача кылбай тур. Балдарды чоңойтуп, чочойтуп, окутуп, чокутуп ал, анан маадемек балекет көз караш кыл. Айда, мамам бүтүп атат.